Адам кусканда оозун толтуруп кусса, биздин мазхабта ооз ачылып калат. Оозун толтуруп толо кусса, бир эки окшоп коюп, кичине кусунду чыккан менен, аны менен ооз ачылбайт. Толо кусуш керек. Имам Малик менен Шафи мазхабында болсо, атайлап кусуп жиберсе, ооз ачылып калат. Атайлап кустубу, ооз ачылат, болду. А биздин мазхабта атайлап кусса деле, бирок толо кусмайынча ооз ачылбайт. Оозун толо дегенде кандай? Уламалар ушинтип сүрөттөйт: оозу толо деген кусканда, окшуганда адам оозуна келген нерсени кармай албай калса, бул демек оозу толо кускан адам болуп эсептелет. Катуу ошентип кускан болсо, оозу ачылат дейт. Адамдын тиштеринин арасындагы калып кеткен нерсе. Саарлык жегенден кийин анан күндүз жүрүп билинип калды, оозунда калган экен, тишине такалып калган, алды дагы жеп алды тишинин арасындагы нерсени. Ооз ачылабы деген маселе бар. Бул маселеде эгер оозундагы нерсе, баягы тишинин арасында калган нерсе кичине болгон болсо, кичине дегенде азыр жанагы кара сейдана бар эмеспи? Ошонун уругундай болсо да, чоңдугу кичине болсо, кээ бир уламалар ушуну айтат. Бирөөлөр жок, жанагы нокот бар эмеспи? Нокот чоңураак андан. Ошондой болсо дейт. Демек, этият болуп, биз жана кичинекей сейданадай болсо, тиштин арасында калып кетсе, ошону жутуп алса, анда ооз ачылып калат дейт. Ооз ачылып калат дейт. Бүкүл бойдон бүтүн жутуп жиберсе, бирок аны тиши менен чайнап жиберсе, жайылып кеткенден кийин түкүрүгү менен оозуна тарап кетти, өзүнчө бөлүп баардыгын түкүрө албайт. Анан чайнап жиберилгенден кийин түкүрүгү менен ичине кирип кеткен болсо, мында ооз ачылбайт. Бүкүлү кирип кетсе, ооз ачылып калат. Клизма ооз ачат. Кан алдыруу, хижама кылдыруу ооз ачпайт. Төрт мазхабтын ичинде Хамбали мазхабында ачат дейт, башка үч мазхабта ачпайт. Биздин Ханафи мазхабында ооз ачпайт хижама кылдырса. Саарлык учуру келди, таң ата элек окшойт деп анан саарлык ичип алды. Ичкенден кийин билип калды, убакыт өтүп кеткен экен. Бул эми атайын ичкен эмес, саарлык учуру болуп калды деп ичкен, көрсө өтүп кеткен экен. Ал күнү ооз ачылат. Ал күнү ооз ачылат. А эгер жөн эле күндүз орозомун деп жүрүп, анан эсинен чыгып кетип билбей жеп алса, анда ооз ачылбайт.